Мирбек Атабеков Натқар осында болды. Жолықтың неге деп. Әнеме ұшыл соның шығарманың сөзін ақын Ақбар Қуанышбеков жазған. Дәл ұшыл ататалған қонақтар бүгімізде студиямызда қонақ болып келіп отырушат. Таныштыру өтелі Дәғыр жол Алық Османов атындағы әдәби сыйлықтың иесі Ақбар Қуанышбеков және сондай ақ 21-ші ғылымдың байдулдасы жас ақын Бекболат Сарыбаевтар бізде қонақта. Саламатсыздар ма? Қош келдіңіздер. Саламатсыздар. Саламатсыздар. Амансыздар. Қандайсыздар? Жақсы келіп алдыңыздар ма? Манайыңыздар жақсы. Жақсы, рахмат. Манай. Бүгін сіздерден соны нұрларды оқытқымыз келіп отырады, айттырғымыз келіп отырады. Яғни бүгін жазмалар ақындарға арнағанбыз. Сіздерде қазіргі ұшырда қандай ырлар жаралып отырады? Бірінші сұрау алайыншы. Қандай жаңалықтар білдіңіздер деп? Бүгінші аз біз ба өз үстін жол үсті іздеуде өз та. Башында ба жазып бастаған арқылы темадан барлық темаға кіріп көріп анан азыр мен ойлойм, барабар өз үстін стилибизди, өз үстін багытыбызды, багытыбызды өз үстін ыкташыбыз керек депчи. Анан ошол сыңар эле мен ошо турмуштук ырларга өткөм көбүнесе, анан публицистикалык ырларга ошол жаатта эле изилденип жүрөм. Сүйүү темасын таштадыңыз. Сүйүү мен таштадым. Басып өттүңүз дегенде. Инсанын жакшы бек болот сизде. Менде дагы эле сүйүү деп коюсузбу? Мен сүйүү тек ичиндемин деп коюсузбу? Ооба, көбүнчө сүйүү Акбар байке жазбай койгон темаларды мен жазып турам. Баракелле, жакшы экен. Керемет. Эң сонун. Анда чу дегенде алгач сиздерден бирден поэтикалык саптар жаңырсын, андан соң мегизи уланталы. Акбар Кубанычбеков баштап берсин э? Келиңиз Акбар мырза. Мен анда мен балалыктын изи деген ырды окуп берейин. Быйыл 2018 жылга кадам таштадыкпы? Жо, балалыктын изи эмес экен. Балалыктын майрамы деген ыр экен. Бул ырга жакында эле Жидеш деген ырчы кызыбыз обон салып ырдады. Бирок жазылганына бир топ болгон. Азыр ушундайда табылбай каласың да ырларды. Деги эле биздин телекөрүүчүлөрүбүзгө эскерте кетели, эгерде сиздер тарапта суроолор пайда болгон болсо, байланышка чыксаңыздар болот. 56-56-72 номери аркылуу, андан сырткары бизге WhatsApp аркылуу билдирүү калтырсаңыздар болот. 772-98-70-07 сандарына билдирүү сатсаңыздар толтурду болот. Азыр даяр болду. Балалыктын майрамы. Карегимде кайталанып чуркаган бала кезим, таза сезим курчаган. Бир жыл бою кыйын күндү кечсем да бир түн келчү бакыт соосун уртаган. Анда мезгил артпаса да бүт чүгүн катка жазам кыялымдын бүттүгүн. Анын жообун эми качан келет деп аяз ата аяз кыздан күтчүмүн. Жер жамалы аппак карды жазданчу, ай аяктап жаңы жылга аз калчу. Ар бир күндү дегде булам эсептеп 31-и мына кызык башталчу. Ал учурга жетпейт билем жайдагы, адамдардын бүт бардыгы жайдары, жаркын тилек жылуу сөздөр жүрөктө, жаңы жылым, жан дүйнөнүн майрамы, адамдардын майрамдашчу үйү көп, бөбөктөргө белек толуп үйүлөт. Жер шаарынын туулган күнүн белгилеп, жашап жаткан жандын көбү сүйүнөт. Ал учурга жетпейт билем жайдагы, жаңы жылым, болгону бир балалыктын майрамы. Баракелле, баракелле дейли бали. Калемиңиз кошо берсин. Бекболат мырзадан кандай чыгарма жаңырап болду экен? Мен балалыгым өткөн айыл жөнүндө окуп берейин деп чечтим. Айылды сагынуу деген ыр. Атыр жыттуу абасынан айылдын, алгач жыттап анан өлсөм кайылмын. Айкырыгы аалам жарып туруучу айылдагы эшегимди сагындым. Ай бале. Эстен кетпейт ойнок кездер мурдагы. Эх айылым, ойлорумду чырмады, уйларымды мөөрөгөнүн эстеймин угулганда унаалардын сигналы. Токтобостон күндөр жылга жалгашты, токто десек тагдыр көнө калмакпы? Азан айтып ойготуучу корозум азыр болсо будильникке алмашты. Күчүк кезден кубалашып чоңойгон, керек болсо итимди дагы ойлойм, ата энемди, досторумду алеми айтпасам да түшүндүңөр деп ойлойм. Баракелле. Эң сонун. Баракелле. Бизде болсо телекөрүүчүбүз байланышка чыккан экен, кабыл алып көрөлү. Саламатсызбы? Алло, саламатсыздарбы? Мен баштан жалпыдан бизге үндү чакырып тема болуп атат. Бүгүнкү темаларыңардын баары төкмө акындар, жазма акындарга арналган. Угулбай айтат. Бүгүнкүсүлөрдүн конокко бул Акбар деген дагы бала келип калыптыр. Ушу кыргыздуу биздин телекөрүүчүлөр ден соолук, узун өмүр бүт акындарга кааларым, бул жазма акындарга, акындарга. Анан бир акындарга деген өзүмдүн ырымды
Акбар балага арнап койсом болобу? Болот кыскара, э? Бир эле куплет, бул көп куплет, ошондон бир эле куплет. Ооба, бир эле куплет. Тиги окуп берейин да, бир жеринен эле. Акынмын деп айтууга ооз барбайт. Акынмын десем ырларым көтөрө албайт. Акын деген сөздүн күнүн терген адам аларга жакындоого жүрөк таабайт. Акын деген Алла берген талант экен, акыктай ойлор келип жанат экен. Акындын алыптарынын жанында мен жөн гана тыпым болуп калат экен. Ай, баракелде, барбалыңыз сыгатсыз. Атайын сизге арнап чыгарылган эркен, сөздүн ырашып кыдыреле, байланышка чыкканыңыз барбалыңыз эле. Рахмат чоң. Чындыгында ушундай чалууларга ушундай түз эфирге келгенде биздин ырларыбызды окуган кишилер бар экен деп сүйүнүп калабыз да. Силерге да рахмат. Чындыгында негизи эле баягы учурдагы поэзия дүйнөсүнө аралашып көптөгөн ырларды жаратып, аны менен катар өзүңүздөрдүн ырларыңыздарга дагы оондор жаратып, эстрада жылдыздары аткарып жүрүшөт да. Бул деген сиздер үчүн дагы бир жакшы сезимдерди алып келет болуш керек. Учурда мынакей атайын ырчыларга дагы ыр жазып берип атасыз, оондор чыгып атат ырларыңыздарга. Бул туурасында кандай жаңылыктар, иштер, алгылыктуу иштер болуп атат? Бул туурасында ошо ырчылар мурдагыдай эле келет, алардын табитине жараша, же болбосо атайын жазып берген суранычына жараша жазган учурлар болот, же болбосо биздин китептен, же болбосо социалдык тармакка жарыяланган ырларга куда түшүшөт. Могул ырыңызды алсак болобу, обону жазсак болобу деп, анан эгерде обонун угуп көрөм, анан эгер биздин табитибизге туура келипсе сөзсүз түрдө иштешебиз. Жакшы. Барпы, бул учурга чейин мен баягы акындар китептерди чыгарышат го, анан баягы ыр жазган же чыгарма жазган акындарды бир чоң китеп кылып деле дароо чыгарып ийсе болот болуш керек деп ойлогом да. Көрсө акындардын да өзүнүн жолу болот турбайбы, э? Кичинекей китеп чыгарып анан чоңоюп чоңоюп кетет, э? Ушул азыр сиздер колуңуздарга кармап турган китептер туурасында айтып берсеңиздер. Акбар, сиздики бир күн деген ырыңыздан кийин ушул китебиңиз чыккан, э? Ооба, бир күн деген ыр жазылып, андан соң биринчи периштенин канаты, анан экинчи андан соң төрт жылдан аралыктан кийин анан бир күн экинчи жыйнагыңыз, экинчи жыйнак чыккан. Баракелдеп эле. Сиздики ол чакан кичинекей китебим Сагыныч деп аталат. Ичинде көп деле аябай ырлар жок. Негизи бул китепти мага мамлекет чыгарып берген да. Азыр акындарга көңүл бурулбайт деген сөздөрдү төгүнгө чыгаргым келет эле. Тааныштары көп го, э? Аз да болсо. Тааныштар таанышыбыз деле жок, андай деле. Тамаша элетин деле. Негизи баягы сиздин жанрды биз билгенден бир аз сатирага жакыныраксыздар да. Азыр болсо дагы бирден айланпа калып убактыбыз сарып баратат. Ырлардан окутканга жетишип калалы, келиңиздер. Дагы бирден Бекболот баштасын, э, бул сапарын. Жакшы болот. Акбар байке жазбаган темалар жазып алыш керек. Акбар байке жазган темаларды ачып бере албай калабызбы? Келиңиз. Сериалым. Көздөй жөнөйүм күн сайын жетин албай, көңүл дегдейт көрсөм деп сезим арбай, күлүп жайнап чыгасың тээ бир кезде, көп күттүрүп башталган сериалдай. Бале. Калтыратып сүрдөтүп затың дагы, камдап алган сөздөр жок акыл дагы, жарымына келгенде сериалдын жарнамадай апаңдын чакырганы. Эй бале. Тоодон чыккан ай болуп затың дагы, толкундоолор сезимде басылбады, аягына келерде сериалдын ай ушу ай апаңдын чакырганы. Бале. Алоолондум отуңа жандым жаным, азыр да мен үйүңдүн алдындамын, сен чыкканча сырдашчу күчүгүңө ташып бүттүм үйдөгү нандым баарын, жан сырымды айтайын эми баарын, жашайт өчпөйт сүйүүмдүн деми дайым, жада калса саат эмес кылым бою, күттүрсөң да тажабайм сериалым. Ай, баракелде, эң сонун. Бул качан чыккан? Кайсыл учурда жазыңар эле анан? 2013 жылдар болуш керек. Кайсыл учурда жазылган? Кечиндеби же качан? Кечинде. Кечинде ойлонуп баштап анан эртеси күнү. Сериал бүткөндөн кийин дебизби? Жакшы, Акбар мырза, келиңиз. Мен кантип барам деген ырды окуп берейин. Кээ бирөө ойлошу мүмкүн, кимге кантип барат деп, бирок мен жараткандын астына кантип барам деген темада ой толгогом. Мен жаралдым, дүйнөдө жашап жүрөм, баскан жолум каткырык, мазак, күмөн, коомдун жутуп алгандай аң сезимин койкоемун турса да артып күнөм. Келсе кокус акыркы таң аткан күн, куу кекиртек себеби азаптардын, куу дарактай сооп байлап мөмө бербес кантип арам астына жараткандын.
жай намазга, жаш төгүп ыйлай албай, ата-энемдин бутун өөп сыйлай албай, жакыр тарткан чөнтөгү жан дүйнөсү элим үчүн жан кейип туйлай албай, кантип арам астына жараткандын. Чүкө болуп, үмүтүм өкчөлгөн миң, чиеленген багытым төрт бөлгөн мүн, чындыкты жаап тилимдин калп айтканын акыретте сүйлөсө көз көргөнүн кантип турам астында жараткандын. Баба жолун байыты улабасам, байкуш көрсөм жүзүмдү бура качам, кара курсак тогуна топук кылып бир жетимдин башынан сылабасам, кантип турам астында жараткандын. Жасалгандай таптаза тунук нурдан гүл жыттанган кыз дүйнө кызыктырган, мээ айланып жүзүнөн өпкөн кезде мээримдүүнүн өзүн да унуттурган. Кеңкейемин өмүрдөн түргүткөнгө эмне таптым түбөлүк түркүк жерде, айткылачы кайсыл кылган ишиме мактанайын силер менен коштошуп күн бүткөндө. Баракелде, баракелде бар болуңуздар. Керемет жазылган. Сиздерге ыраазычылык билдирели. Угуле отура берип ансаптар, э? Чындыгында сонун ырларыңыздар бар, окуйбуз бардыгыбыз чынында. Дагыда болсо калемиңиздер курчуй берсин, сонун ырлар жаралай берсин. Мына ошол ырлар менен үлгү катары көрүп, мына ошону менен оңолгон адамдарыбыз көбөйсүн дегенде сиздерге ыраазычылык. Дагыда болсо неме кыла алды анда? Дагы бирден баягы бизди көрүп жаткан жалпы поэзия сүйүүчүлөргө дагы бирден ырларыңыздарды окуп жан дүйнөсүн тазартып, андан соң анан маегиңизди жыйынтыксак. Бекболат, сенден баштайлык. Мен ырды ойлонуп тапкыча. Мен этил жөнүндө окуп берейин. Келиңиз. Кайра кайра эле сүйүү жөнүндө окуй берсем. Сүйүктүү болот экен дешет. Эне тил. Эне тилдин ар бир сөзү сүйлөмү, эч табылгыс бак таалайдын ирмеми. Эне тилде эркелетип апакем, эне тилде таанып билгем дүйнөнү. Эне тилсиз кантип болсун жашамак, эне тилсиз жүрөк кантип жашарат. Эне тилде кудайыма сыйынып, эне тилде арнайым кызга махабат. Эне тилим дастанымдай бүтпөгөн, эне тилди уксам толкуйм күчтөнөм. Удургуган сезимдерди жамынып, уктасам да эне тилде түш көрөм. Энчи болуп бизге калган эскиден, эне тилим байлык кенчим деп билем, өмүр бүтүп көргө кирген кезде да өз тилимде сурак берсем деп жүрөм. Баракелде, бар болуңуздай эле. Мен болсо баягы эки саптан куралган бир шилтем деп жазгам ушундай ырларды окуп берем. Бул баягы азыр бизге ушунчалык баягы айтат го биздин ырларды китептер окубай калды депчи, көрсө интернет аркылуу көп нерсени жеткирсе болот экен. Бул да ошо интернет аркылуу эки саптан ушундай тарап кеткен ырлар. Мисалы өткөндө бир күчүн байкадым ушу медианын. Бизде аябай сууп болгондо мен күчүк тоңду, ит тоңду, түтүк тоңду, фит тоңду деп аны жаттадык биз. Ар кимден келип, э? 20 мүнөттүн ичинде эле жазылгандар да мындай басып баратып жолдо элечи, бирок ушунчалык тарады. Мисалы 130 миң адам көрүптүр да бир социалдык тармакта. WhatsApp'тан дагы билдирүүлөр келип атты. Ошол эле ыр мага бир бириден 10 адамдан келди го дейм. Келиңиз. Келиңиз эми сиздин ырга назар. Бир шилтем. Ошол стилде жазылган ырлардан. Кереги жок сөзүң менен аныкташ, көрсөт ишиң күндөй болуп жарык чач. Кара жанды жүргөн кезде тепкилеп, карек жанбай өмүрлөргө кеч кирет. Өнөр эшик алтын таккан туткасы, өлбөс жандар өз ишинин устасы. Маалы менен айланага тарап шаң, мезгил мектеп табиятты окуткан. Бүлбүл этип күйгөн өңдү шам чырак, бизди өтөрбүз үмүттөрдү камчылап. Сүйүү мени урса дагы муштумдап, соккусу бар кебезден да жуп жумшак. Мага жашоо бир келгенин түшүнбөй, мен жашоону издеп жүрөм түшүмдөй. Кайгы чеккен азап басса үстүмөн, кимге гана келбеген күн деп билем. Бул жашоодо дем алганым аз келгенсип, эми жер алсам деп жүрөм. Мен өмүрдөн көп нерсе алдым кем калбай, алганымды жүрөм кайрып бере албай. Темир деле иштен чыгат чегинип, токтогондой түбөлүктүү тирүүлүк. Жай албастан шашкан менен жансыга жараткандын буйурганы бар тура. Акылдуу айдоочу жол эрежелерине таянат, акылсыз айдоочу чоң эжелерине таянат. Дүйнө кең, аалам чексиз, ичибиз тар, дүйнө күткөн жанда ишибиз бар. Күйүт барын билиш үчүн ажырап, сүйүү барын билиш үчүн бакыттап. Баракелде. Ыраазычылык. Эң сонун. Сиздерге ыраазычылык билдиребиз.
келип бергендериңиздер үчүн. Эми биз болсо ардак теле көрүүчүлөр эфирибиз соңуна келип калды дегендей, бүгүн деле жазмалар, төкмөлөр туурасында сөз кылдык. Алардын жан дүйнөсү, алардын төккөн ырлары туурасында биз ачып берүүгө бир аз да болсо аракет кылдык. Улуу өнөрүбүздү алдыңыздарга сунуштап, акындарыбыз жан дүйнөңүздөргө жакшынакай азык тартуулар деп ишенебиз. Кийинки берүүлөрдөн амандашканча эсен туруңуздар, күнүңүздөр көңүлдүү болсун. Ал эми бүгүн сиздер менен Барпы Матраимов жана Айпер Адамкулова кызматта болдук. New TV жаңылыктар кызматы менен көрсөтүүлөрүн улантат.